ош шаарында ишмердик кылган укук коргоочу изатулла рахматуллаев биринчи август күнү башкы прокурор индира жолдубаеванын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы абдыл сегизбаевдин дарегине ачык кат жолдоп анда социалдык тармактар аркылуу улут аралык кастыкты козуткандарды кылмыш жоопкерчилигине тартууну суранды итмй тармсоциалдык тармактарда экстремисттик маанайда пикир калтыргандардын жоопкерчилигин карап жатышат эмне үчүн улут аралык кастык козуткандарга ушундай чара көрүүгө болбойт эмне үчүн миллаттарро жаңжал чакырганарды укук коргоочу ошко өзбекстан жаңы мектеп курат деген кабардан кийин социалдык тармактар аркылуу жамырып чыккан жек көрүү маанайындагы пикирлерди жаңы мисалдардын бири катары келтирди комментарийлерди көрсөңүз комментарийлерди окуп отуруп жакаңды кармайсың башка улутту басмырлап өлкөдөн чыгып кетүүнү талап кылып жазгандары да бар кыргызстандагы башка улуттар деле ушул өлкөнүн жарандары эмеспи биз Қырғызстан гражданыбыз біз махаллый калкбыз укмк Рахматуллаевтың ашық каты бойынша азырынча комментарий бере элек ал прокуратураның басма сөз кызматы кайрылуу қаттыуға алынғанынан соң кат ээсине албетте жооп берилерин билдирди кыргызстандык социалдык қолдону колдонуучулары арасында жаатташып талаш тартышқа барған учурлар тез тез кезигет журналист Улықбек Акишев андай пикирлерди тизгиндөө өлкөдө цензураның күчөшін шарттайт деген ойдо Я не слежу за какими нибудь такими вот мен улутчул маанайдагы тайпаларга кошулбайм жана алар жазып жатқан пикирлерди окубайм ошентсе да башка этносторду басмырлаган пикирлер тез тез жазыларын угуп жүрөм бирок аларды тизгиндеш керек деген ойду колдобойм интернетти эркин базарға салыштырсак болот базар өзүн өзін жөнгө салып алат эмеспи интернет да барып барып ушундай болот рынок же сам себя регулирует есть же такой закон медиа өкіл, юрист Ақмат ойынша оюнча социалдык тармактардагы көбі эмоциялық эмоциялык билдирүү қылмыш қатары катары саноо туура емес алардын олуттууларына ғана ескерту беру керек козготуп ийип анан баягы ал маселени баягы талкуулап киришсе эле кылмыш жаза кодекси менен жоопко тарткан ал туура эмес ал киши допустим ал баягы эми ачууланып айтып алса тиги бул боло берет да атайын ошону баягы козготуп аны баягы көп бул авторитеттүү какой то бир неме болсо анда башка анда караш керек быйыл июнда улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети улут аралык кастыкты козутту деген шек менен интернеттеги социалдык түйүн колдонуучусунун камакка алынганын билдирген андан тышкары мекеменин тергөө башкармалыгы журналист улукбек бабакуловго карата кылмыш иши козголгону ал чагымчыл мүнөздөгү макалаларды жарыялаган деп шектелип жатканы маалымдалган бабакулов бул айыпты четке каккан жана өлкөдөн чыгып кеткенин айткан 2015 миң он бешинчи май айында ырчы бек борбиев Мегаком уюлдук компаниясындагы өзбек тилиндеги тейлөөгө каршы экенин facebokка жазып талкууга түшкөн жана атайын акцияға уланып кеткен укмк ырчыга эскертүү берген эле жакында эле модель амина юсурованын интернеттеги билдирүүсү орустардын укугун бузганы айтылып катуу талкууга алынган кыргызстандын конституциясынын отуз биринчи беренесине ылайык расалык диний жеккөрүүчүлүктү гендердик жана башка социалдык үстөмдүктү үгүттөп коудулоого касташууга же күч колдонууга чакырган үндөөлөргө тыюу салынат кылмыш жаза кодексинин эки жүз токсон беренесинде анда айыптуу деп табылгандарга жети жылдан он жылга чейин жаза каралган укмкдан тышкары ички иштер министрлигинин экстремизм жана терроризмге каршы иштеген онунчу башкы башкармалыгы да улут аралык кастыкты козутуучуларды тизгиндөө жаатында иш алып барат антсе да күч органдары тарабынан улут аралык мамилелерге тескери таасир эткен аракеттер боюнча аныкталган фактылар жана аларга карата көрүлгөн укуктук чаралар тууралуу кенен маалыматтар жок өлкөдө сексенден ашык улуттун өкүлдөрү жашайт эки миң онунчу жылкы июнь окуясында төрт жүздөн ашуун адамдын өмірі қиылған санжар ералиев азаттық